Ассалам алейкум, жамаат! Мондон тогуз баш ургаачы козу чыкты сатыкка. Көпчүлүгү жазып калат: 3000, 2000 доллардан ала албаймын, жаңы баштаганга кандай кылса болот, кандайдан баштаса болот деп. Мына мондай козулардан баштасаңар болот. Тогуз баш ургачы. Линияларына келсек, ата жагы золотой красавчиктин баласы, энелери кораблевский. Тогуз баш, сегиз баш светлый, бир баш бир аз темныйраак. Видеону көрсөңөр көрүнөт да, темный козучу. Мынакей, тогуз баш ургачы козу. Анан могу кочкор Бойтанын небереси, Мажордун баласы, төрт тиш. 10 башка 900 000 сурап атабыз, сүйлөшүү жолдору бар. Микайке, берерээк тартып коюңуз кочкорду. Мына мондогон кочкор, Бойтанын небереси, Мажордун баласы, төрт тиш, кулак 19+, бою 94. Кочкордун энеси Гиганттын внучкасы. Мына мондогон козулар чыкты. Кулактары 18тен 20га чейин, ар бирөөнүн разрези бар.